Урматтуу достор, саламатсыңарбы? Кутмандуу кеч. Добрый вечер, друзья, уважаемые. Сегодня, как и мы объявили, есть возможность ответить на многие вопросы, которые нам под постом отправили. Урматтуу достор, мен бүгүн аракет кылайын эки тилде ар бир суроого жооп бергенге. Себеби биздин катталуучуларда азыркы учурда прямой эфирди көрүп аткан адамдар орусча, кыргызча ар бир суроого жооп бергенге аракет кылайын. Урматтуу достор, дагы бир жолу саламатсыңарбы? Сиздер менен азыр прямой эфир менен сүйлөшкөнүмө абдан кубанычтамын. Бүгүн суроо бергендерге мен ыраазычылык билдирем. Активдүү катышып, посттун астында кызыктырган суроолоруңуздарды бердиңер. Ошо менен азыртан азыр мен баштай берейин. Суроолорго биринчи суроо: акыркы кезде көрүнбөй кеттиңиз. Эмне менен алек болдуңар? Акыркы окуядан кийин, урматтуу достор, көбүрөөк бош убакыт дагы болуп калды. Мандатты тапшыргандан кийин бул мүмкүнчүлүк менен пайдаланып көбүрөөк үй бүлөмө көңүл бурулуп калды. Ошо менен алар менен дагы көпмүн балдар менен себеп депутаттык кезде көбүрөөк район менен алектенип, шайлоочулар, жашоочулар Ленин райондун алар менен тыгыз байланышта болуп атканы менен кээде үй бүлөбүзгө, бул саясатта кээде үй бүлөбүзгө убакыт жетишпей калат экен. Ошо менен азыр жеке иштер менен дагы алектенип жүрөм. Өзүңөр билгендей, сентябрь жазында мен триатлон деген мен спорт менен машыгып калгам. Ironman деген спорт триатлонда бар. Ошо менен сентябрь айында мен катталгам. Триатлон бул кыйын спорт экен. Азыркы учурда түшүнүп калдым, өтө кыйын. Себеп сентябрь айында мен соревнованияда катышып 4 километр суудан сүзүп, велосипед менен 180 километр өтүш керек. Андан кийин марафон 42 километрди чуркаш керек экен. Ошо менен аракет кылып, Кудай буйруса, Ironman деген наамга жетейин деген менде максатым бар, планым бар. Ошо менен азыр туура пайдаланып атам өзүмдүн убакытым менен. Бул менин оюмча мандатты тапшыргандан кийин бул сыноону, сабакты өтүш өтө кыйын дагы болду. Но бирок ошол нерседен мен көп жакшы дагы нерселерди, пайдалуу нерселерди дагы таптым. И орусча айтканда работа над ошибками была проделана деп айтсак болот. Экинчи суроо, урматтуу достор, Ленин районунун жашоочуларды сизди колдоп, шайлоого катышуу боюнча кайрылуу жөнөткөн, көрдүңүзбү деп. Ооба, сөзсүз мен көрдүм. Бул биздин жашоочуларыбыз, Ленин районунун жашоочулары, жигердүү адамдар кайрылып, Жаныбек, сага кайрылабыз. Могу азыр келаткан шайлоого 10-сентябрда сөзсүз катышышың керек. Мен биринчиден ошо колдоочуларга, тарапташтарга, агаларыма, эжекелериме, карындаш, инелерге дагы айткым келет. Ыраазычылык билдирем. Азыркы учурда 21-кылымда мындай элдерден жакшы сөз күтүү өтө кыйын. Анан алар менен көбүнчөсү мен жеке таанышмын, агайыны болуп жүрөбүз. Эжелерди көбүнчөсү алар менен бүт баары менен 2016 жылы таанышып, алар менен уже 6-7 жылдан бери биз бири-бирибизди сыйлап, тыгыз байланышта болуп, депутат кезде, Бишкек шаардык кеңештин төрагасы болгон кезде, жөнөкөй депутат болгон кезде алар менен чогуу биз көп нерсеге жетиштик Ленин район боюнча.
алар менен чогуу иштештик. Ошо мен чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Алардан мындай нерсени күтүп, даже күткөн жокмун. Анан алар дагы айтып атат, шайлоого катышпайсыңбы деп. Ошо үчүн азыр вот жакында Ленин район боюнча 1 мандаттык шайлоо болот. Катышайын деген ниетиңиз барбы деген ошондой суроо келди. Акыркы 1 жума мурун мага кайрылган байкелер эжекелер, Ленин район жашоочулары азыр ойлонуп атабыз. Командабыз менен сүйлөшүп, үй бүлөдө бул чечим менин оюмча өтө оңой болбойт. Себеп бул жактан дагы көп суроолор пайда болуп атат. Канча чыгымдар болду, экинчи шайлоо болуп атат. Я бы хотел бы тоже поэтому объяснить, да, что в 2021 году, когда проходили выборы в Жогорку Кеңеш, в парламент, в наш высший законодательный орган, тогда в 4 районах одномандатные прошли, и в 2 районах не был избран депутат, это в Свердловском районе и в Первомайском районе. И на повторных только выборах были выбраны Шайлебек Атазов по Свердловскому и по Первомайскому Эльвира Сурабалдиева. А все 3 района пришлось провести выборы повторные. Только эта участь, видно, не затронула Октябрьский район. В нем является депутатом мною многоуважаемый Дастан Далабаевич, мой коллега, с большим уважением к нему отношусь. Также и Шайлебек Карабековича, и также и Эльвира Джергалбековна. Вот. Сейчас тоже много вопросов состоит, что на первые выборы потрачено было около 13,5 миллионов со стороны государства. Также были потрачены, предстоят по плану на предстоящие выборы сумма расходов на проведение выборов в районе 12,5 миллионов. И это все понимаю, да, я понимаю, что первые выборы, многие вопрос задают, что правильно ли вы сделали, что ушли, сдали мандат, можно было остаться. На тот момент я считаю, что это мною сданный мандат, это было самое правильное принятое решение. В связи с чем я никак не, только я никак не оправдываюсь по этому случаю, а могу сказать, что это было самое правильное и верное решение. И по прошествии времени могу сказать, что это было самое правильное решение. Пройти общественное порицание за этот случай. Я еще раз хочу извиниться перед жителями, перед соотечественниками за этот случай. Я не хотел бы никому пожелать пройти этот путь по совершении данного деяния. И, во-вторых, с большим сожалением, понимая, какой пришлось путь пройти этот период, это семье Аргена, самому Аргену. И понимая это все, ответственность, я никак свои действия не могу оправдать. Я только могу сказать, что я никому не пожелал бы пройти этот путь, и это большое испытание, в котором ты только осознаешь и понимаешь, что если бы была возможность вернуть время, я бы на такой поступок никогда в жизни не пошел. И это очень серьезно пройти этот путь. И много я вижу здесь и комментариев по поводу того, что почему это сделано. Это эмоции, которыми я не смог совладать. И как у нас есть такая пословица: «Жаңылбаган жак, мүдүрүлбөс туяк». И я к этому очень-очень ответственно отношусь. И еще раз хочу сказать, я никому не пожелаю пройти это, потому что это общественное порицание, и сам я лично считаю, что депутат должен иметь в большей степени безупречную репутацию и быть примером для общества, для молодого поколения,
в силу того, что являюсь как бы молодым политиком, это является на тот период надо было брать ответственность. Я никогда не убегал от ответственности и не убегу. И я считаю, что это было самое правильное, еще раз повторюсь, самое правильное решение. По поводу того, что многие говорят, что расходы были потрачены. Да, я это понимаю. Первый случай после сдачи мандата я не использовал социальные сети, вышел из них на время. Прошли повторные выборы в мае. И по определенным причинам они признаны были несостоявшимися. Разные причины. Я следил по этим всем моментам и понимаю, что это жизнь. И здесь кого-то винить я не имею права. Я думаю, даже комментировать здесь со стороны моей неуместно. Вот. И азырда чыгымдар боюнча урматтуу достор, катталуучулар, активдүү азыр көрүп аткан прямой эфирде урматтуу достор, мен түшүнүп атам, мамлекет тараптан чыгымдар дагы болду, бирок мен дагы кошо кетчү нерсе дагы, мен дагы, менин үй бүлөм дагы көп жылдан бери Ленин районунда салык төлөөчүлөрбүз биз. Ошо мен ойлойм, бир дагы адамдыкы укугу жок ошондой нерселерге барып, анан мамлекетке зыян деп айтсак болот. Бирок биздин менин жеке үй бүлөмдүн салымы мамлекетке дагы чоң, салым дагы беребиз, салым дагы кошобуз. Себеп бул мекенчил дагы сезимдерибиз, бул ыйык сезимдер, мамлекет үчүн, анын өнүгүүсүнө үчүн аракет кылып дагы салымыбызды ар бирибиз кошушубуз керек да, сөзсүз. Биз Ленин районунун жашоочуларыбыз, эмки суроо, жакында сизди Балдар аянтчасынын ачылышында көрдүк. Депутат болбосоңуз дагы биздин район жашоосуна активдүү катышып жатасызбы? Сөзсүз, себеп биз депутат болгон кезде командабыз менен чогуу биз пландаганбыз жаңы конуш ала тоосунда чоң аянтты долбоорун кылдыртып, каражаттар бюджет тараптан, мамлекеттик бюджеттен биз демилгени, эл тараптан биз менен чогуу демилгени көтөрүп, биз ошону кылдырттык деп айтсак болот, демилгечүү болчубуз. Бул жактан дагы мамлекет, биздин өкмөт колдоп, биринчи жолу жаңы конушта 1 гектар чоң аянт ачылган. Бул спорттагы аянт, балдар ойногонго шарттары түзүлгөн. Сөзсүз дагы экинчи биздин дагы долбоорубуз бар. Аны азыркы учурда кылынып атат. Кудай буйрса жаңы жылга чейин чогуу жаңы конуш ынтымактын жашоочулары менен чогуу ачабыз деген пландарыбыз бар. Даже депутат болбосом да, бирок биздин командабыз дагы иштин үстүндө жүрүшөт. Бул Айбек Маранбекович Ашимов, шаардык кеңештин депутаты. Ошол жерге чоң Доромек Садырбаеванын көчөсүндө 1 гектар дагы аянт ачылат. Кудай буйрса, аны дагы сөзсүз биз ошону бүтүргөнгө аракет кылабыз. Сөзсүз. Анан дагы мен ошо ачылышка дагы катышкан жокмун, бирок биздин дагы демилгебиз менен мэрия тарап менен чогуу Рабочий городок деген райондо Алтымышева көчөсүндө 1,5 гектар аянт дагы ачылган. Бул азыр дагы көрсөңөр болот, Алтымышева көчөсүндө чоң кылынган аянт бар. Бирөө айтып калат, эмне үчүн бул депутаттын иши эмес, депутат жалаң эле мыйзамдарды жазыш керек. Но бир дагы жерде сөзсүз мыйзам жазылат, мыйзамдар көп, бирок мыйзамдардын сапаты
дагы ошого көңүл буруп коюш керекпиз. Анан депутат дагы бул жактан эл менен тыгыз байланышта болуп, элдин үнүн жеткирип турса, элдин кызыкчылыктарын дагы коргоп, үнүн жеткирип, демилгелерин дагы артта калтырбай, аларды жеткирип, долбоорлорду ишке ашырса, менин оюмча бул аткаруучу бийлик дагы ишти алып барат. Мен ынтымакта болсо, аткаруучу бийлик мэрия менен болотпу же өкмөт тарапы менен чогуу бул долбоорлорду ишке ашырсак, бул эч кимге жамандыгы жок, жалаң эле биздин элибизге, шаардыктарыбызга шарттарды, мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берсек, менин оюмча бул эң биринчи биздин милдетибиз. Милдеттерди аткарганга бул жактан ар бир адам, ар бир депутат бул анын чоң биринчи максаты, анан милдети. Депутат болгону менен бүт тарап жагынан адам депутат болотпу, колдош керек. Анан эмки суроо бул комментарийлерден мен окуп коеюн. Ленин парктары боюнча айтылып кетти. Биз жалаң эле парк, скверлер менен алектенген жокпуз, бирок көбүнчөсү жолдор маселеси боюнча да кайрылгандар көп болгон. Анан бул жакта бизде азыр суроо болгон. Мына Жакшылык Бердибек уулу өтө активдүү Facebook, Instagramда. Анан биринчи суроосу штанга жатып канчаны көтөрөбүз деген. Мен азыр триатлон менен алектенгенден бери штангадан алысмын, штанганы дагы көтөрбөйм. Анан депутат болсоңуз, Ленин районунда элдер кол чаба турганда, эсте кала тургандай кандай иштерди эмилге аласыз деп. Ошондой суроо. Мен айта кетейин, биздики планыбызда бар болчу. Кудай буйруса да ишке ашырабыз аларды сөзсүз келечекте. Бул биринчи, менин оюмча, тарыхта калуучу бул гүлбагы, бульвар Чортекова көчөсүндө батыш тарапта 2 километр 400 метр узундугу 4-горбольницанын үстү жагында чоң гүлбагы кылса болот. Алардын азыр биз ошону баштаганбыз. Акылбек Усенбекович Жапаровго дагы мен кирип, ал тапшырма берип, биз ошону ишти баштаганбыз мэрия менен чогуу. Кандай кылса болот, биздики эскизный проекти бар болчу, ошого Кудай буйруса аны сөзсүз менин оюмча келечекте кылыш керек, сөзсүз. Ошо гүлбагы болот. Эмне себептен ал өтө керек? Рабочий городокто, анан жаңы конуш Арчебечикте дагы азыр билесиңер, 47-чи түрмөнү бузуп, азыр 5000 батир салынып атат. Государственный ипотечный компания аркылуу. Ошо менен 5000 батир болгондо примерно 15.000 тегерегинде жашоочулар болот. Ошолар каяка барыш керек, каякта эс алышат, каяка балдарын прогулкага чыгарышат. Ошо менен биз гүлбагы Чортекова көчөсүндө кылдыртсак, анда бул элге өтө көп пайда алып келген гүлбагы болот. Анан дагы Агордодо дагы биздин шаардык кеңештин депутаттары демилгелеген Ашар көчөсүндө чоң парк кылса болот. 2 гектар парк дагы турат. Алар дагы Улан Сариев, анан Алымбек Бактыбеков алар да демилгелеген. Ошол Агордодо, Агоргө жаңы конушунда кылдырыш керек. Анан бизде Арчебечте дагы Шыралиева көчөсүндө, гаражда турган жерлерде, түштүк тараптарда пландаганбыз. Жаңы конуш Киргизияда Самойленко көчөсүндө дагы пландаганбыз. Агордонун жашоочулары да кайрылышкан, бизге мындай элге керектүү нерселерди кылып берсеңер жакшы болот эле деп. Чоң көйгөй быйыл азыр 3-чү Жакшылыктын Бердибек уулунун 3-чү суроосу, Ленин районундагы негизги кандай 3 көйгөйдү айта аласыз? Биринчи көйгөй, мына жазында жайында көрүп калдык, бул Арчебечиктеги суу маселеси. Депутат кезде дагы биздин жашоочулар жаңы конуш жер ынтымагы, андан кийин
Орок тараптан Арча Бешиктин түштүк магистралдын үстүндө жашоочулар ошол кезде дагы кайрылып аткан суу маселеси чоң көйгөй. Анан дагы ыш боюнча смог. Биздин Ленин району эң ыш менен толуп калат кыш мезгилинде. Ошо менен эң биринчи план бул мамлекет тараптан жеңилдетип ошо газовый оборудованияга как бы лизинг катары болотпу, пайызсыз кредит берилетпи, ошону ишти сөзсүз башташ керек. И биздин Ленин районунда дагы бул автобустардын маселеси, но акыркы маалыматтардын негизинде мэрия тарап уже 1 жылдын ичинде 1000 автобус алып келебиз деген пландар бар. Ошо менен биз транспорт маселесин дагы чечип кетебиз деген чоң үмүт. Кудай буюрса алар дагы чечилет деген. Анан my name Сайбек деген суроолорду берип атат. Таза суу маселеси жакынкы жылдарда критикалык чекитке жетиши мүмкүн болуп, маселени кантип чечсе болот. Бул суу маселесин бүгүн дагы президент кечээ күнү президент урматтуу Сардор Кожоевич дагы айта кетти, что Чүй область менен Бишкек шаарындагы бир дагы 30 жылдын ичинде БСР салынган жок. Ошо менен бассейн суточного регулирования деп айтылат. Аны дагы жаңы курабыз деген пландар бар. Ошо менен биз аны чоң глобалдык проблема бул. Аны чечсе болот. Биринчи жаңы Бишкек суу канал жаңы насосный эмелерди, сууларны жер түйүндөн сууну дагы чыгарып, ошолар сөзсүз азыр биз могу 23-жылы чоң көйгөйгө туш келди го. Ошо менен ага дагы көңүл буруш керек. Ленин районунда кышында эң абасы кирдеген район болуп саналат. Анын боюнча ыш боюнча айта кеттим. Бул көмүрдөн кетип газификацияга толугу менен жаңы конуштар өтүш керек. Аларга дагы жардам өкмөт тараптан сөзсүз болуп, газовый оборудование, газ кичине жеңилдеткен кылдыртыш керек, биз сөзсүз. Депутат кезде кандай токтом же мыйзамдарды иштеп чыктыңыз, алардын ишке ашуусу бүгүн кандай? Биринчи биз демилгечи болгонбуз, гарантийный фонд боюнча биздин ишкерлерге жеңилдетип, алардын мүмкүнчүлүктөрүн именно кредит насыя алганга поручительдер, анан гарантийный фонд тараптан залоговое обязательство өзү гарантийный фонд алчу. Ошондой. Так, давайте, можно будет, я тоже на русском отвечу. Здесь пару тоже вопросов есть. Вот здесь Эркин Эрмекова задает вопрос и свою благодарность говорит. Эркин Ичай, спасибо большое. В рабочем городке я тоже до этого сказал о проделанных работах. Но я хочу сказать, что основной приоритет в нашей работе это благоустройство района, благоустройство определенных округов, дать возможность нашему подрастающему поколению, также бабушкам, дедушкам, мамочкам, возможность, где проводить время. Не у каждого есть возможность поехать в торгово-развлекательный центр и оплачивать, а это уже наша обязанность вместе с мэрией и с правительством сделать все возможное, чтобы у них был благоустроенный район. Это, я думаю, уже должна быть как бы в виде нормы и обязательно должна часть это быть. Вот. Также еще тут вопросы нам заданы. Сейчас я... Выборга бара турган болгондон кийин ушунча ыз ичүү чыгымдарды көрүп кайра барсаңыз туурабы? Мандатты тапшырбай эле койсоңор болмок да андай болсо. Туура. Мандатты тапшырбай, мандаттын артынан жашынып алса болот. Болчу. Бирок мен азыркы учурда да өзүмдүн чечимиме өкүнбөйм. Себеп ошол чечим мен оюмча туура болгон. Анан эмкисинде мени көрүп ошондой нерсеге эч ким барбаш керек. Себеп депутат катары үлгү дайыма көрсөтүп туруш керек биздин жаш муунга. Ошо менен мен оюмча бул туура чечим болгон.
Анан выборга бара турган суроо келип атат, кайрылуулар дагы бар. Мен көрүп атам аларды, мен айта албайм көргөн жокмун. Жок, туура ошондой бар, кайрылып атат. Бирок аны ойлонуп атабыз. Бул чечим дагы оңой эмес, себеп мен түшүнүп атам, көп бир тараптан да негатив болот. Эмне үчүн сен экинчи жолу барып атасың деген сөзсүз суроолор болот. Мен жеке өзүм ушул нерсени бүт түшүнүп жатам. Аны ойлонуп атабыз. Жакын арада дагы чечим. Анан сөзсүз мен досторума, катталуучуларыма сөзсүз мен өзүмдүн чечимди айтам. Бул чечим оңой болбойт. Мен дагы толугу менен жоопкерчиликти дагы сезип жана түшүнүп атам. Ушу менен ошондой суроолор дагы келди. Бул Ленин райондор парктар боюнча Фучик парк, Молодая гвардия, Баха көчөсүндөгү аларды бүт баарын сөзсүз биз аткарып атканбыз. Кудай буюрса дагы аткарганга да аракет кылабыз. Себеп мен саясаттан кеткен жокмун. Келечекте да саясатта болом. Себеп бир нерсеси бар, урматтуу достор. Бир дагы адам азыркы учурда жок, жаңылбайм деген, буга чейин жаңылбаганмын деп бир дагы адам айта албайт, что он никогда не ошибался и не ошибется в жизни. С каждым это может случиться. Я тоже представляю, что бы я делал, если бы в той ситуации оказался мой сын. Какое бы я принял решение, если бы с ним так тоже поступили. Это не каждому, то, что Арген и его семья прошли, это не каждому дано. И на данный момент вот вопросы тоже идут. С Аргеном мы в очень хороших отношениях. Мы постоянно созваниваемся, спрашиваем у друг друга, как дела, как здоровье. Я считаю, мы в силу того, что люди, во-первых, мы умеем друг друга прощать, и это уже возможность с ним поддерживать отношения и быть как старший брат и младший брат. Это большого стоило и ему, и мне обрести такие взаимоотношения. Каждый делает выводы с данных моментов, деяний и действий. Я никак себя, еще раз говорю, я никак себя не оправдываю, но считаю, что принимать решения в силу того, что взрослый человек, я осознаю это все. Так что вот такой момент, такие вещи мы прошли и проходим. И это очень по-своему тоже трудно было. Вот на эти вопросы Кучеренко Елена тоже не задает, а ждем возвращения. Спасибо большое. Я бы хотел отдельно поблагодарить всех тех, которые поддерживают. И я с большим уважением отношусь к уважаемым друзьям, к тем людям, которые пишут свое объективное мнение. Когда она объективная, и она может быть и негативная, но она объективная. И я с уважением отношусь к каждому мнению, потому что мы все люди, и мы имеем право выражать свое мнение. Это свободное общество, это демократия, когда ты имеешь право свое мнение обосновать и написать, обратиться. Я огромное количество получаю, и не могу сказать, что какие-то хейтеры и все остальное. Да, это должно быть. Это общество, и с обществом мы всегда должны считаться. И это общество, в котором мы живем, и мы должны к нему относиться с большим уважением. Так что к негативу и к позитиву я отношусь адекватно. И объективные мнения, которые имеются, я считаю, что это нужно, это общество, и это правда жизни. Это такое тоже бывает, уважаемые друзья. Ни одного нету человека, который не ошибался. И
каждый человек имеет право на ошибку и на исправление этих ошибок. Каждый имеет право на второй шанс. Я считаю это более правильно. Вот. Сейчас мы ответим тоже на вопросы, которые есть. Так, уважаемые друзья, я думаю, на все вопросы ответил. Давайте я сейчас просмотрю, какие еще вопросы были, чтобы ответить на эти вопросы. Так, я извиняюсь, сейчас секундочку. Спасибо большое за вашу активность, уважаемые друзья. Но я еще хочу сказать, что планов по реализации, по развитию в моем сердце Ленинский район. Ленинский район в 2016 году, микрорайон Джаллы, старый аэропорт, жители дали мне возможность стать депутатом городского кеңеша. Также большая поддержка была, и я стал спикером городского парламента, одним из самых молодых, в 29 лет. И 3 года проработал вместе с жителями и старался. Мои цели только были благие и максимально сделать все возможное. Я думаю, когда говорят, то не сделано, это не сделано, да, это правда, это есть. Я не могу сказать, что мы с командой успели все проблемы решить Ленинского района, но Ленинский район в моем сердце и во всех мыслях, которые есть, я очень с любовью большой отношусь к жителям Ленинского района, которые в 2021 году 11 843 голоса отдали за меня. Это не каждому дано, и не каждый может набрать такое количество голосов с большой поддержкой, выиграть и стать депутатом, представителем района по одномандатному округу. Я огромную благодарность только могу сказать жителям и с большой любовью отношусь, потому что со многими из них мы всегда на связи, они всегда, большая часть знает мой телефон и всегда обращаются в социальных сетях, я тоже активный, они тоже пишут о разных проблемах, начиная от материальной просьбы, материальной помощи и всего остального. И только могу сказать, что большое-большое уважение и с большой любовью отношусь к Ленинскому району. Вот. Сейчас извиняюсь, еще вопросы. А то просто огромное количество вопросов, я извиняюсь и не успеваю немножечко отвечать. Вот, сейчас, секундочку, уважаемые друзья. Спасибо большое еще раз за вашу активность и возможность ответить на все вопросы, которые есть. Но я хотел бы еще раз, уважаемые друзья, обратиться, если здесь присутствуют жители Ленинского района и также друзья, подписчики. Мои личные цели и по работе в лице депутата были в основном только направлены на улучшение. Все только, которые комментарии пишут, основной только обращение по поводу и поднятия вопроса по поводу драки, которая была там в марте, весною этом году. Я никогда не был замечен в каких-то коррупционных или что-то таких незаконных вещах. Только были мысли о районе улучшить, поднять, сделать. И главное, чтобы быть полезным для общества, потому что если ты выбираешь путь политическо-общественной жизни, становишься публичным человеком, твои цели должны быть самые основные: интересы района, интересы жителей и интересы избирателей. И только такие были цели. Других целей у нас не было, уважаемые. Это
самые искренние, те, которые слова я могу сказать. Но нет человека, который не ошибался, и мы будем только исправляться и только работать над собой. И работу провожу работу над ошибками. И я думаю, что все будет хорошо. Я хотел бы пожелать вам, уважаемые друзья, пользуясь случаем, пожелать крепкого здоровья. Берегите себя, берегите близких. И вам благополучия и достижения всех ваших целей. Чын жүрөктөн бекемден сулук ар бириңиздерге каалап кетет элем. Бөөдө кырсыктан тышкары болуңуздар. Жаңылбагыла. Жакындарыңыздар аман болсун, бар болсун. Ошо менин оюмча, урматтуу достор, бүгүнкү прямой эфирде аяктасак болот. Сиздердин сурооңуздарга, активдүү болгонуңуздарга ыраазычылык билдирем. Өзгөчө ыраазычылык. Урматтуу достор, чоң рахмат. Ошо менен жыйынтыктайбыз прямой эфирибизде.